Сиздерди билемин, үйүңүздөргө чейин барганбыз. Бул келинди кандай кылып кордоп, кандай кылып күч колдонуп, эже. Нарагыраак тур. Ооба, нараак турам, турам, макул. Нарагыраак тур деп атам мен Макул, сени. турамын. Нарагыраак тур. Ошондуктан чындыкты Допрос кылбай эле койгула, биз 3 жылдан бери допрос кылып атабыз Допрос кылган соттун жок. алдында. Сиздин оюңузду билгибиз келип атат. Айтыңыз. Айтпайм. Айтыңыз. Оюңузду айтпайм. Эмне үчүн айтпайсыздар? Ооба, соттор бар ана жакта. Соттор Сот баардыгы аткарып атат, азыр иши кылып атат. Соттор бар. Ошон үчүн мындай Жогорку сотко кыйкырбай, чейин, кыйкырбай, чейин барды. кыйкырбай. Сен команда бербей эле кой. Кыйкырбай, мен команда берген Команда бербей эле кой. Кыйкырабызбы, кыйкырбайбызбы, ол биздин ишибиз. Макул. Сиздин төрт балаңыз, төрт небереңизди ойлоп атасызбы, агай? Ойлогонум жок. Эмнеге ойлобойсуз? Ойлобойм, эмнеге ойлойм? Сиз ошондо ушул үй керекпи же небере керекпи? Жаман көрөмүн, жакшы көрөмүн, сенин ишиң Жок, болбосун. төрт небереңи Пошел вон. Небереңиз экени силер өзүңөр киргизген эмессиңер. Баланы Сен касансың? Эми төрт баласын көтүнө тыгып алсын. Көтүнө тыгып алсын төрт баласын. Кереги жок. Аны киргизип, мени киргизбей атасыңар. Үйдүн ээси деп атат. Үйдүн ээси эмес ал. Үйдүн ээси эмес ал. Силер эмнеге туура эмес кылып атасыңар? Булар мына милиция эмелери дагы, кызматкерлери. Телевидение? Эже, жолду бошотуп туруң. Кирбейсизби? Басың. Сиздин неберелериңиз, аксакал. 2 айдан кое бериң, аксакал. 2 айдан кийин жүрөгүңүз тазаланат. Азыр бошотпосоңуз, жүрөгүңүз. Сиз жүрөктү сүйбөңүз, ака. Бизде жүрөк, көңүл жок, ака. Көңүл жок болгон. Токто. Кайната менен кайнене. Сенин көңүлүң жок болсо, бул кишинин көңүлү турат. Бул кишинин көңүлү турат. Сен көңүлүңө кылбагын. Бул кишинин көңүлү турат. Кайсы бети менен Эй, жатат, ака? сен көп сүйлөбө. Келин Бул менен кишинин көңүлү турат. Балдары да турат. Жок. Балдары, баласы эмне болсо жакшы. Жаман болсо жакшы көрөт. Кайната жакшы көрбөйт, ака. Неберелер Неге мынаны чыгарбайсыңар? Неге буну чыгарбайсыңар? Бул биздин үй. 2011-жылы ушул жер тилкесин сатып алып, ошол учурда жолдошум СНБда жумушта иштейт болчу. Ошол себептен ошо кайнатама катталып калгам. Үйдү 2012-жылы салып баштаганбыз. Ошондо ушул балам туулган жыл болчу. Мен ушуну төрөп эле сразу декретте деп отурган эмесмин, сразу жумушка чыктым. Ошондо ушундай келинди нянька кылып алып, үй бүтүп калсын деп. Декретте да отурбастан, ошо сразу жумушта ошол 2012-жылы үйдү баштаганбыз. Ошол кийин туруп калды, үйүбүз бүтпөстөн туруп калды. Ар түрдүү окуялар болду. Андан кийин жолдошум жумуштан чыгып калды. Акыры 2018-жылы ушул үйдү бүтүрүп, бала чакам менен ушул келгенбиз. Биз мындай бир жаман ой деле болбоптур негизинен ушундай болуп кетери. Жолдошум үйдү биротоло бүтүрүп, сырттары бүтө элек, биротоло бүтө элек да, үй бүтүрүп, анан кийин бир өзүбүзгө өткөрүп алабыз, чертеждорун чыгыш үчүн ал үй бүтүш керек биротоло деп, ошондой деп, андай бир жаман ой деле келбептир. Бул менин кайнене кайтатам деле айылда бир атактанктуу эле адамдар негизичи, мындай жолго барат деле деп ойлоптурмун. 2018-жылы биз октябрь айында үйдү бүтүрүп, ошондо мына кичинекей балам боюмда бар болуп калып, бир аз ден соолугума байланыштуу баса албай калгам. Ошондон кийин ого чейин балам төрөлө элек эле, 2019-жылда май айында көчүп келгенбиз. Урматтуу президентибиз Садыр Жапаров, УКМКнын башчысы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевич, башкы прокурорго кайрылат элем. Мен ушул соттун чечимин жокко чыгарып, жалгыз бой эне катары ушул балдарымдын келечеги үчүн бизди кайдыгер карабай, өзүңүздүн жеке көзөмөлүңүзгө алып, биздин көйгөйүбүздү чечип берсеңиздер деп суранам. Биздин башка бара турган үйүбүз жок. Ушуну жеке көзөмөлүңүзгө алып, чечип берүүңүздү суранабыз.